Бишкек шаарынын тургуну Асылбек Байбеков автоунааларды камсыздандыруу зарыл деп эсептейт. Ал ар кандай кырсыкка учураган убакта камсыздандыруунун пайдасы чоң экенин айтат. Камсыздандырууну туура деп ойлойм. Кыргызстанда машиналар көп, жолдор оозу начар. Кечинде мисалы үйүңдүн жанына парковка кылсаң, башка бирөө чийип кетиши мүмкүн. Айтор ар кандай кырсыктар болгон учурда же машина бузулган учурда тилсиз жөө мисалы ар кандай терек кулап кетсе машинанын үстүнө өзүнө пайдасын берет да эми бизде деген адам өзүнүн башына бир нерсе келмейинче аны түшүнүү кыйын да бизде эгер камсыздандырып койсок жүрөгүбүз да тынч болот кырсык эмелер көп болбой эле койсун бирок болгон учурда аябай жеңилдик болот. Дагы бир унаа ээси Алтынбек Кыдыралиев буга чейин да унаасын камсыздандырып келген бирок ал учурда камсыздандыруудан баш тарткан себеби жөн жерден эле акча кетип жатканын айтууда. Страховкага мен негизи түп отунан каршымын. Себеп дегенде кандай учур болбосун эми өзүңдүн тарткан күнөөңдү, өзүң баягы кетирген катачылыгыңды өзүң эле актап алганың жакшы. Ошол жерде эле чечип, ошол жерде эле төлөчүсүп, оңдочусун оңдотуп аласың да. Бир жылда төлөнө турчу мисалы чоң машина айдай тургандар 400-500 доллар төлөп коет экен дагы. Ошо менен ал жылда ошонусу менен күйүп кетет экен, кийинки жылга өтүп кете берет экен да. Мен башыман өттү андай нерсе. Ушул жылдын 1 апрелине чейин автотранспорт каражаттарынын ээлеринин жарандык жоопкерчилигин милдеттүү камсыздандыруу жөнүндө мыйзамдын негизинде айдоочулар унааларын камсыздандырышы керек. Финанс рынок жөнгө салуу жана көзөмөлдөө мамлекеттик кызматынын камсыздандыруу ишин жөнгө салуу бөлүмүнүн баш кадиси Азат Сапарбек уулу унааны камсыздандыруу процесси тууралуу маалымат берди. 1 апрелден баш тартып жанагы жол коопсуздугун көзөмөлдөгөн инспекторлор ар бир машинаны токтоткон учурда биринчиден айдоочунун күбөлүгүн сурашат, андан кийин жана машинеге тиешелүү болгон документтерин сурашат, үчүнчүдөн жанагы камсыздандыруу полисин сурап башташат. Эгерде камсыздандыруу полиси жок болгон учурда административдик мыйзамдын чегинде бузуулар кодексине ылайык административдик чара көрүлө баштайт. Бул мыйзамда кокус автотранспорт кырсыгы кандайдыр бир кырсыкка учурап кабылган болсо кырсыктын айынан жабырлануу учунун өмүрүнө, ден соолугуна же болбосо жана мүлкүнө кандайдыр бир зыян келген учурда ошол автотранспорт каражаттарынын ээлеринин жарандык укуктук жоопкерчилигин милдеттүү камсыздандыруу дегенди билдирет да. Кыргыз камсыздандыруучулар ассоциациясынын адиси Бакыт Шаршаналиев билдиргендей, камсыздандыруу полиси жокторго 3000 сом айыппул салынат. Ал эми камсыздандыруу төгүмдөрүнүн өлчөмү, унаанын көлөмүнө жана унаа ээсинин айдоочулук тажрыйбасына карата белгиленет. Милдеттүү эмеси мыйзам бар, обязательное страхование автогражданской ответственности деген. Минимальный тариф 1680 сом, это базовый тариф. Анан ошол тариф болсо водителдин эмеси стаж жараша, машинеси жараша ошо басы болот. Административный кодексте штраф киргизилген. Жарандардын басы бар болсо сөзсүз страховой полис ОСАГОнун алыш керек, автострахование. Кыргызстанда автотранспорт каражаттарынын ээлеринин жарандык жоопкерчилигин милдеттүү камсыздандыруу жөнүндө мыйзам 2015 жылы кабыл алынып, 2016 жылдын 7 февралында күчүнө кирген. Финанс рынок жөнгө салуу жана көзөмөлдөө мамлекеттик кызматынын маалыматына караганда, мыйзам күчүнө киргенден тарта объективдүү жана субъективдүү себептерге байланыштуу толук кандуу иштебей келген. Ал эми буга чейин каалоочулар гана унаасын камсыздандырып келген. Ушул жылдын 1 апрелинен баштап ар бир айдоочунун камсыздандыруу полиси текшериле баштайт. Махбуба Сайпилаева, Марал радиосу.